Ысык Атага кант группасы менен эс алууга жана ушул ачык асман алдында, природада сабак өтүү үчүн келдик. Кудай буюрса, азыр сабактар башталат. Жок, жеңемдин соткасы бар да, посмотрите. Айнурабы? Жеңе, берсең соткаңды, ачсаң, жеңе, карашсын. Эмнем бар? Эме, семеңди. Сиз аларга өзүңүзчө тилиңиз өтпөсө, сиз точно ушундай сабак, мынакей. А мындай мурун, мындай эле канчасы экен? Жок, соткаңарда бар да, жеңе. Соткаңарда бар да. Сотка. Алдына ким дейт? Айнагүл кудагый. Анан бурул деп ушул жагына келатат да. А сиздин бул жагыңызда, Батмеже, бул жагыңызда Эльмира, Бурул жана келиндер толтура, жана врачтар, бүт баардыгы ушул жакта. Ушуларды сиз иштебей турат да экенсиз. Айнагүл да ушул жактабы? Ушул жакта. Могу мен го дейм, могу. Окей. Бүгүн бизге Кыял сабак өтүп бүтүп, эми ден соолукка кам көрүп, каякта жүрөсүң, Кыял? Ысык Атада Күмүш булакта суу алып атабыз. Эме, Күмүш булакта сууну кантип ичет? Мунун составында күмүш бар да. Өлүп өлүп, уктап уктап ичесиздер. Баарын бир ичип албагыла деп. Баарын бир ичпеңиздер. Молодец. Айсулуу, болду, бүт баарын түгөттүң. Айсулушка, Күмүш булактан ичип эмне кыласың? Ден соолук алып келем. Анан? Анан Атомиде иштейм. Ура! Ура!